Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, жалпы Ылдам кабар каналынын катталуучулары! Сиздерге бүгүнкү чыгарылышта алдыңыздарда турган Hyundai Matrix унаасы боюнча маалымат бермекчибиз. Азыркы учурда сатууга коюлуп жатат. Эгер араңыздарда дал ушундай унааларды издеп жүргөндөр болсо, барыңыздар, назар салып туруңуздар. Жылы канча, ака? 2002. 2002-жылы чыгарылган, объему? 1,6. 1,6 экен. Унаанын абалы жакшы. Эгер дал ушундай унааларды издеп жүргөндөр болсо, азыр мен сиздерге экранга номерлерин жарыялап коем, барыңыздар, байланышасыздар. Бир сыйрадан салондорун көрсөтүп кетели. Салондоруна келсек, стеклоподъемниктер, пробеги 222 000 экен, коробка механика, поликтери бар жогу жайында экен. Аркан кабалдары. Багаж тараптарындагы беш сыйрадан сиздерге көрсөтүп кетели. Унаа жакса, сүйлөшүп көрөсүздөр, шашыласыздар, аласыздар. Дөңгөлөктөрү титановый дисктерде экен, протекторлору кичине орто деңгээлде. Унаанын абалы жакшы. Бензин экенин эске алыңыздар. Унаанын бардык абалдарын көрдүңүздөр. Эгер жакса, сүйлөшөсүздөр. Ага, баасы канча болот? Баасы 200, бир аз кеми бар. Баасы 200 000 сом, кеми бар. Обмен вариант жолдоручу? Бар, эгерде жакса машина. Эгерде машина жакса, албетте бар. Жакса, кайрыласыздар, шашыласыздар, сурайсыздар. Сиздер менен мен Талап Абдыкадыров болдум. Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта туруңуздар.